Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн, так, 24-октябрь 2025-жыл. Мен сиздерге мына ушундай толугу менен бүткөн жаңы домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Сквозная планировка, эки балкондуу. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Мен турган жер бул баарыңыздар билген Южный. Южныйдагы ДОСААФ деген автошкола бар экен, ошонун эле жанында мынау бизнес хаус курган домду көрө аласыздар. Домдун аталышы Элит Хаус. Сонун, адамдар уже кадимкидей жашап атат. Мына подъездде, жетинчи этажда сатылыш квартирабыз жайгашкан. Чыгып барыңыздар, маалымат берем. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган квартирага келип калдым. Мен айткан подъездге кирип, жетинчи этажга чыгасыздар. Мына жакта лифт даяр орнотулган, а мына жакта лестница. Лифттен чыгып, солго бурулсаңыздар, мына биринчи квартира сатыкка чыгат. Жетинчи этаж, эки бөлмөлүү, квадратурасы 81, 82 квадрат метр кенен экен. Сквозная планировка, камералар, бүт баардыгы бар. Дубалдарын көрүп атасыздар, сонун кылып жасап койгон, богатый болуп көрүнөт экен. Мына эшикти ачып киресиздер. Так, жетинчи этаж, эки бөлмөлүү, 82 квадрат метр. Ушул жерден башталат. Квартира ремонтко давно берилген, бирөө жашап атат, бирөө ремонт кылып атат. Туугандар, ар кандай коммуникация боюнча баардыгы болот. Бул гостиный, дубалдары кумшубак, электромонтаж бүткөн, отопление түтүкчөлөрү чыгарылган, сквозная планировка. Бул жактан ошо домдун алды дагы көрүнүп турат. Балкону дагы бар экен ал жака. Жакта меникиде. Болду. Балкону дагы бар экен. Бул, кыскасы, биринчи комнатасы болду. Жүрүңүздөр, бул жака жүрөйлү. Бул спальный комната. Кенен, караңыздар, спальный комната кылып аласыздар. Квадратурасы 82. И бул жакка жүрсөк, кухня. Газ бар, отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган, анан айнек терезелери мына безопасный решеткасы менен. Бул жакта дагы эме бар, балкон бар. Мына жаккабы? Бул жакта дагы балкон бар меникинде. Болду, балкону менен экен. Мына жактагы балкон. Кыскасы, эки балкон болот ошондо общий. Мына ушул жерден шаардын бурч бурчтары, о, мэрия, флаг, Сулайман тоо, баардыгы көрүнүп турат экен. Караңыздар, сонун локация, мындайча айтканда, жакшы. Эми жүрүңүздөр, бул комнатадан секин чыгайлычы. Бул жак санузел. Экөөнү чогуу кылып койсоңуздар дагы болот, санузел менен ажаткана душтучу. Өтө чоң экен. И бул жак отдельно ажаткана. Сонун, каалагандай ремонт кылып кирип, секин, кудай буюрса, жайланышып жашай бересиздер. Квадрат метри 82, баасы болсо анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт, түшүрүп берет. Машинага дагы алмашуу жолдору бар. Плюс, мисалы, квартираңыздар болгон болсо эски домдо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот экен. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү менен сүйлөшүңүздөр. Чаласыздар, албаса WhatsAppта жазасыздар. Анан лайктан басып, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар. Алар дагы ушул квартиранын видеосун көрүп коюшсун. Негизи азыр квартира издегендер өтө көп. Жакшы дом негизинен ошол.